Аталган иш-чарада республикадагы энергия жана суу үнөмдөөчү технологиялар менен иш алып барып келген долбоорлор Кирсеф 2 программасына сыйлыктар менен сыйланды. Алардын бири айыл чарба азыктарын кайра иштеп чыккан Дан Агро ишканасы. Ишкана өлкөдөгү бурчакты дыйкандардан сатып алып, аны тазалап, сатыкка даярдап чыгарат. Ишкер Акмат Ниязалиев буга чейин эски жабдуулар менен иштеп, көп каражат төлөп келген. Быйылкы жылдан тарта ал жаңы жабдыктар менен иш алып барып келет. Анын кубаттуулугу 10 тоннага чейин бурчакты тазалап чыгарганы менен энергияга болгон үнөмдүүлүктүн айырмасы чоң экен. Үнөмдүүлүк аябай эле чоң, 2-3 эсеге көбөйдү. Себеби биз ручной адамдарды салып иштетчүбүз. Азыр жанагындай электронный болгон оборудованияларды жаңыларды алып келип, баягы эмелер кубаттуулугубуз 3-4 эсеге көбөйүп атат да. Акмат Ниязалиев аталган жаңы жабдууларды Европа өнүктүрүү банкынын Кирсеф программасы аркылуу 1 млн доллар өлчөмүндөгү насыяга алган. Анын 10% гранттык түрүндө. Мындай негизде келген каражат энергоэффективдүү иш аракеттерди каржылайт. Бул программанын дагы өзгөчөлүгү Европа билимдиги менен чогуу биздин партнерубуз, ал бизге дагы грант түрүндө ошол ар бир ийгиликтүү ишке ашкан проектке, долбоорго грант түрүндө акчалай кайтарып берет. Бул 10%тан 20%ке чейин болушу мүмкүн. Жеке менчик үй чарбалары, турак үйлөр менен батирлердин ээлерине сууну үнөмдөө, инвестициялар үчүн күн энергиясын колдонгон жана жаан сууларын чогултуучу инновациялык чечимдерге жана ошондой эле ресурстарды үнөмдөөгө көмөктөшө турган инвестициялар үчүн бардык жарандар насыяга алышат. Мунун бардыгы Кыргызстандагы жашыл экономиканын алкагында ишке ашууда. Кыргызстан ошол жашыл экономикага өтүшүн каалайбыз. Ошол канчалык биз жашыл экономикага жакын болсок, ошончолук биз экологияга зыяныбызды аз келтиребиз. Ошол экологиябыз жакшы болот. Бүгүнкү күндө бул эң чоң бир көйгөйлөрдүн бири. Учурда өлкө аймагында экологияга зыян алып келбей турган 850 долбоор 15 миллион долларга каржыланган. Анын 800ү чакан жарандардын долбоорлору болсо, калганы ишкерлик чөйрөсүнө багытталган. Эскерте кетсек, мындан 2 жыл мурун Кыргызстанга жашыл экономикага өтүү маселеси көтөрүлгөн. Анда экономикалык атаандаштыкка туруштук бере алган айлана чөйрөгө зыян алып келбей турган ишканаларды куруу, жаратылыш ресурстарын сактоо, суунун натыйжалуу пайдалануу сыяктуу багыттар камтылган. Сүйүн Айтагаева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.